Казак дегенди кыргыз ал. Жөн эле казак деп койгон, кийин казак деп атап койгон. Мына, 1930-жылдары эле казак деген. Ага чейин кыргыз эле болот алчы. А бирок казактар кайра бизди баягы өзүңөн чыккан, өзөктөн чыккан от жаман, өзүңөн чыккан жат жаман дейт. Кыргыздарда макал бар, э. Ошол өзүңөн чыккан жат болуп атат да казактар. Алар бизди кайра КВНде келип алып: «Малая страна, малая страна, где она, где она, где она?» — деп шылдыңдап атышат бизди. Бизди мындай эле бир мындай эсептеп атат. Ал эми өздөрү тогузунчу орунда турат. Дүйнөдөгү жердин көлөмү боюнча Казакстан тогузунчу орунда турат. Ал кыргыздын жери да. Бирок алар болсо бөлүп алышып, кайра бизди шылдыңдап атат. Мындайча айтканда, сенин балаң сени шылдыңдайт да. Сенин балаң келип алып шылдыңдап атса, сен эмне дейсиң балаңа? Мына сени келип алып туруп, балаң төрөлдү. Сен анын кичинекейиндеги бугун арчып жүрдүң, чимкиригин арчып жүрдүң, э? Чоңойттуң, өстүрдүң, карыдың сен. Анан балаң сени шылдыңдайт: «Эй, башың тас болуп калыптырсың, өңүң, бет башың тырышып калды», — деп шылдыңдап атса, атаң озугурайын дейсиң да. Мына биз казакты ошо атаң озугурайын деп сөгө тургандай эл болуп калды. Өзбектики дагы, уйгурдуку дагы.